Урматтуу абонент, сиз чалган абоненттин номери өчүрүлгөн, бир аздан кийин чалыңыз. Уважаемый абонент, телефон абонента выключен. Перезвоните, пожалуйста, позднее. Уюлдук телефонуңуздан ар күнү болбосо да, көпчүлүк учурда угулуучу бул үн сизге таанышпы? Албетте, бул Назгүл Жамгырчиевага таандык үн. Кыргызстандагы көптөгөн жарнамалык үндөрдө, концерттердин анонстарын, ар кандай фильмдерде үн коштоп, көпчүлүктүн сүйүмөнчүлүгүнө ээ болуп келген жагымдуу үн. Кызыгы, Назгүл Жамгырчиева 3 жогорку билимдин ээси болгону менен бири да бул тармакка тиешеси жок экен. Негизи текстти бир окуганда, рекламалык роликтерди бир окуганда, башында окуганда бир 20 дубльге чейин окучубуз да. 20 ирет. Азыр болсо, тажрыйбабанан көп жылдан бери ушул нерсе менен алектенип жүргөнгө ашып кетсе, эң көп дегенде 2 дубль окуйбуз да. 1 дубль менен деле чаап кеткен күндөр болот. Бул өнөрдү канча болду? 18 жылдай болду окшойт аркалаганыма. Ошончо убакыттан бери такшалып деле бүтөт экенсиң, үйрөнүп деле бүтөт экенсиң анан кайра-кайра окуп атып, өзүң текст жазганды үйрөнөт экенсиң. Өзүң текст жазгандан кийин алдын ала ичиңен интонацияны дагы, сезимдерди дагы баягы ойлонуштуруп койгондон кийин дароо эле микрофон алдында окуганга оңоюраак болот экен. Ал бул тармакта көптөгөн кесипкөй инсандардан сабак алып, үндү кантип туура чыгарууну, туура дем алууну, бир дем менен бир сүйлөмдү окуп бүтүрүүнү үйрөнгөнүн айтат. Негизи мен үн менен иштегенди мага Любовь Михайловна Данильченко деген кыргыз радиосунда залкар дикторлордун бири бар. Ошол киши мага орус тилинде тексттерди окуганды үйрөткөн. Ошонун кишинин тажрыйбасын мен кыргыз тилине өзүм эле которуп атып үйрөнгөм да. Андан тышкары Гүлшан эже Молдоева. Гүлшан эженин окуганын манерасына аябай суктанып окуйсуң да, анткени эженин үнү да өзгөчө, башкача. Анан кийин саламатсыздарбы, урматтуу радио каармандар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн арноо концертин баштайбыз. Ой, бир эргийсиң да, бир эргийсиң. Жаңылыктарды окуганда, мен радиодо бир 10 жылга жакын жаңылыктарды гана окуп калдым. Бир күндө бир 15 жолдон чыгып, ошону бүтүш күндөрү, баягы эс алуу күндөрүн эсепке алганда 10 жыл катары менен окуп калдым да. Екатерина Андреевнанын жаңылыктарды окуу ыкмасын аябай суктанчумун. Ошол кишиден үйрөнсөм болот. Бирок ал киши деле билбейт, үйрөнүп аттыр бирөө деп. Институтта окуп жүргөндө Советбек Жумадылов агай, СССРнин артисти, кыргыз элинин баатыры Советбек Жумадылов агай бизге дикциядан сабак берген. Андан тышкары кыргыз республикасынын эл артисти Замир Сооронбаев агайым. Ошол кишиден билим алып калдык. Дүйшөн Байдобетов агайлардан таалим тарбия алып калдык. Ошол кишилер текст окуганды, сүйлөмдүн маанисин түзгөндү, бүтүр чекиттерди туура койгонду, дем алганды үйрөтүшкөн да. Мына ушул жерден алып баруучу катары бизге да кызык болуп, Назгүл эженин үндү туура чыгарууну бир аз да болсо үйрөнүп калалы дедик. Маселен, чайхананын рекламасы. Чайхана бул кызмат көрсөткөн фирмалардын бири деп эсептесек болот, туурабы? Демек, сен ошол рекламаны өзүң окуп атканда, ошол чайхана сенин эсебиңде турганын, ошол чайхананын ээси болгондой болуп окушуң керек да. Келгиле деп мактап, анан кийин ооба жылмайып, баягы маанайын көтөрүңкү болуш керек да. Мисалы үчүн, биздин чайхана меймандостуктун үлгүсү. Көрдүңбү? Жылмайып сүйлөп атам да. Биздин чайхана меймандостуктун үлгүсү. Биздин чайхана меймандостуктун үлгүсү. Ана, көрдүңбү? Азаматсың, 5. Бүттү ушун тил окуп кете. Учурда түрк сериалдарын кыргыз тилине которуп, бир эле учурда үн коштоп жана аны топтоштуруп жаткан учуру. Алло, Өмүртай, апей. Кутман таң белинен тынччылыкты Өмүртай болуп калдың го. Иштер жакшы окшойт, э? Жакшы кабарлар көп. Ишенбейсиң айта турган сөздөрүмө. Аселайым Жемшиттин үйүнөн табылды. Жазбайсы. Акчаны, ийгиликтин даамын татып көрсүн. Айылдын гүлү болгон тиги кызды эшектен гана жыгып түшүрбөсөң? Көпчүлүк радио диджейлердеги негизги талап кооз гүлү, шайыр тамашалар коңур үн болуп саналат. Мына ушундай үндү жарата билүү да анын колунан келерине ишенип, бир компания атайын 7 секундтук гүлкү аткарып берүүсүн сунуш кылышкан. Демек, эң кыска үн аткаруу 7 секунд болсо, эң көп сүйлөгөн сөзү канча болду экен? Бир ай жазгам мен аны.
Бир ай, 6500 бир күндө окуй албайсың. Бир ай жазгам, ортосунан бир жума тамагымда ооруган күндөр болот. Анткени күз айларында жасадык. Анан кийин жаам болот экен, суук тиет экен, анча-мынча шамалдап калат экенсин, кулагың угап калат экен, укпай калат экен деген күндөр болот да. Анан бардык текстер баягы бир көлөмдө анан угулушу дагы бири-бирине окшош болуш керек да. Ошондон кылдаттыкты сакташ керек да. Ар бир нерсе а болгон ошол эле да. Оорчулугу. Эң кыска окулганым 7 секунд болгон. 7 секунд каткырып бергем да. Бир рекламалык ролик үчүнчү. Каткырып берди. Тэ болуп турган, кантип каткырып берем десе анан маңдайыңа туруп алышат да, микрофондун ар жагына туруп алып турганан кийин маймыл болушат, бирдекени кылышат, айтыр. Эптеп алардын үнү жаздырылбаш үчүн алар баягы сүйлөшпөйт. Анан жаңсап бирдекелердин баарын көрсөтөт анан айла жоктон каткырат экенсиң. Аябай каткырып бергенбиз анан. Балким ошонусу жаккандыр, бирок кийин анан ошону колдонуп жүрүштү. Бир радиодо керек болсо джингл катары да колдонуп жүрүштү да анычы. Баарын даярдап өстүрүп койдум дегенден алысмын, бирок бир аз да болсо жол көрсөтүп бергенге аракет кылып 30 баладан 10 жакыны алдыга суурулуп чыкты дейт каарманыбыз. Ата жолун улаган талант ээси, өнөр сүйгөн калайык элим үчүн чоң сахнада ноябрдын 9-нда ыр арнап овон созуп турган кези. Овончу жана аткаруучу Кубаныч Сатаев 9 ноябрда филармонияда Кыргызстаным алгала аттуу ыр кечесин тартуулайт. Коноктор Саламат Садыкова, Кубаныч Ажыбаев, Кенже Дүйшеева, Урмат Жананеля, ал баруучу Жылдызбек Турсунбаев. Коңур үнүңүз ааламга жаңырсын деп ийгилик каалап кайтык. Айпер Адамкулова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таңмалай программасы.